ini. Өзің кімсің? Елі жұртың кім? Сен еміне қылышқан шорду? Жерді алса болмай бұ? Мал мүлікті алса болмай бұ? Анчалық душман екен, башты алса болмай бұ? Адамдың ақыл есін алады деген еміне деген шымдық? О, жаратқан, егер бар болғаның шым болса, адамдың ағам ниетіне, мұны еміне кіргіздің? Жер бетіндегі қиянатшылып, аздық қылды бұл. Кезелдің чекелмеген ұлы талаш, қанткенде адам болу, адам болу. Мына биз азыр Сарыөзектен илгертен арбақтуу болгон жайына баратабыз. Мынага карабайт. Баратабыз. Бейиши болгон казак ватанын жаткан жайы ошол. Эне бейиткиле кагыла деп терезин калтырып кеткен. Эне бейит дейсиңерби? Эй, мунча түркөй адамсыңар деге. Силер кайсы кылымда жашап жатканыңарга мээңер жетеби деге. Эй, келе соолор, кайдагы ата мурасы? Кайдагы кереси? Келечекте бүт адамзатты жаш дебей, чоң дебей радио менен башкарган кез келет. Эмне өлүп койгонго эне бейтиңерден башка жер табылбай калдыбы? Маңкурт экенсиң, маңкурттун да маңкурт экенсиң. Эзелден чечилбеген улуу талаш, канткенде адам болу, адам болу. Адам болу. Бул жерде бир адамды киттүү адам керек кимен? Бир боюнча билбейт. Мелани аркача чакырып, автоматтан
Tamamdır. Cihaz malım da orada getirdir. Oh, okuyayım. Kanday bu kötüş buldum. Baydırda bulgandı. Mutlayı bulmak bile. Aylan Ayındar. Kim var diye. Aylan Ayındar. Niyem ne oldu? Aylan Ayındar. Çiğdeyi bulgan baldarımdı. Kan dip bana. Tutay. Geçinde özün baylap. Özünde kulpu saldın bile. Aylan Ayındar. Geçinde özüm baylağım. Cadağası. Ceninin de karmam kırgım. Düşük gece etsem de. Cel kız malımdı. Kan dip közde oyun. El var emes mi? Karagıl Aylan Ayındar. Sağır kıl tutay. Aylan Ayındar. Kan dayımın götürüş buldum. Yerde taştap koymak bilek. Bir-birden alıp gitsek de bakmalı olsun ya bakalım. Ben şöyle balan kaçırdım. Şer kıyım ne kadar bala gerek. Yok şer karan kaçırdım. Yok şer karan kaçırdım. Balan kaçırdım. Yap be. İsmail tohta! Tohta İsmail! Seyde! Bana alıp git! Seyde değil! Alıp git bana! Seyde! Alıp git! Kaç demeyim! Yürü yok! İsmail! Biz şu Karagılca rayonundan geldik. Erişosman adında orta mektebi şu ulu yazuvchi Çıngız Aytmatovun 90 yıllığına karata birinci mugalim degen çağırmasından üzündü sakma başlamak geldik. Okuçların dayardığı jakşı baybözüme körgözünüz. Rahmat. Yerde jürüp kattanıp geldim. Menim moldalık jayım ушундай. Эмесе комсомол менен мугалимдикке дайындап, бала окутун деп жиберди. Мектепти силердин жардамыңар менен тетиги дөгөлөкү жаман данды оңдоп, ачалы деген таклип бар. Кандай дейсиңер? Акылыңарды айтып кат. Эй балам, кой отурчу. Окуунун бизге эмне кереги бар? Ой, туура айтсаң, окуунун бизге эмне кереги бар? Биз жер кетмендер, жер менен окутулган дыйканбыз. А биздин балдар окуу эсирап, өкмөт болуп кетмек беле я. Кайланайын башыбыз катып. Силер эмне? Балдарыңарды окутууга каршысыңарбы? Эй балам, акасы болбогон эмне? Сен зордойсуңбу? Азыр элдин өзү эки. Ортондукка чыкканбыз. Силерге жер сууну бөлүп берген кеңеш өкмөтүнүн бала окутсун деп мөөрүн баскан ушул кагазга каршы чыгасыңарбы? Кана, кеңеш өкмөтүнүн мыйзамына ким каршы? Ким? Силер кедейсиңер. Биз илгертен эзилип темченди деп болуп келген элбиз. Өкмөт бизди эми көз ачылсын, билим кетелтилсин деп жатат. Ошондуктан балдарыбызды окутушубуз керек.
мейли балам, окутса окутаарсың. Мен силерди жардан бергиле деп жатам. Кетиги байдан калган атканы оңдош керек. Көпөрө салыш керек, отун керек. Же балам, боя турчу. Мектеп ачам деп атасың. Же үстүңдө тонуң жок, же астында атың жок, айдап койгон жериң жок. Эмне? Жылкы тийип оокат кыласыңбы? Оокатым эптеп өтөр. Өкмөт мага баяна төлөйт. Баяна төлөйт. Эмне кылып жүрөсүңүз? Жана үйгө саксайбай. Жана? Сөздүн ачыгын ошондой эле. А мейли, окутса окутарсың. Биздин өзүбүздүн да түйшүгүбүз чачтан көп жүргүлө кетти. Мындай деме кылып койсо болор экен. Өзүңөр деп болбосо кыйын да. Бизде ошо тилеги жолу кыйналып ойдоп атыптыр. Тиякта эти таланга ишенип калдыр сатпатчы карандаш менен карандаш менен о жеңге силгери шаткандар болуп сизге кодоко келдим. Кана эмесе бүгүн окуп баштылар. Кызыңар эмне жазыштар? Алтынай, жасын кан жада. Кол сенин батарын шикте калсыз. Жаш баш деп ягасын. Ошого тамаяк кужетим эмес. Дандын ана деп эркеле өскөн атал энелерди окубай жүрүп, кетиге түшүргөн балдарым жок. Жетим деген кудай казысыңбы? Мөңнө дегениң? Жетимдер окубоз деген закон бар беке? Ай закон, закондун менен ишим жок. Өзүмдү деле закон. Эти аптаңыз, сөздөрүңүздү жой берип калып жүрбөңүз. Булгу сизге керек жок болсо, кеңеш өкмөтү да керек. Ой, булгар кимсиз эле? Кызды багып жүргөн энеси. Мен билемби, жалсан кетип келген. Сен билесиңби? Эй кат. Жап жаңды. Сен качандан бери эле өзүн билдин бул? Эл башкарып калдың эле, э? Айда таштан мектеп баласы. Алып кет бар. Я де. Муну мектепке талтаңдатып коюп, сокуну кип жатып, жаргылчакты кип тартат экен. Жап жаңды. Менин айтканым айткан, дегеним деген. Ал кет, окутасың мы, чоктасың мы, өзің мүн. Кеттіле. Мен сілерге балдар, ариф жазуыну, сөз, хан жазуыну. Мені не кесің? Өзім емнені білсем, ошоның бардығын. Бір алтын. Мен. Тихо, тихо. Ох, боже.
Бери карап тилей турган да. Мына персонаждан чечим демедик турган каз койгус. Келди ми? Чечим сен атасы. Кадим киде. Чечим. Э, Учурда каттаныгандарды мугалим десет, мен аскерде жүрүп каттанып келдим. Менин молдолук жайым ушундай. Биз Араван районунан келгенбиз. Мына аякындагы мектеп окуучуларынын даярдыгы менен Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата эрте келген турналар чыгармасын кыскача үзүндүсүн даярдап келгенбиз. Кайсыл жактан келисиздер? Араван районунан келдик. Несант дегенди бир командир болду. Командирликке Мамуратты көрсөтүш кайдайсы. Жолду ушулду. Аткан экенсиңер командирди. Жетиштин кереги жок. Балалар картаңыраак болгон. Чоңалай районунан келдик. Биз Залкар жазуучубуз Айтматовдун Кылым картар бир күн романынан үзүндү алып келдик. Таңкылайып шаштан ой аккан кезде дала бизге шаштан кезде күн уяган ой баткан кезде мен сендикмин агажан мен сендикмин агажан о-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